Турмушка чыгу, кыздар өз шечимин терең ойлонуп кабыл турган жеке жана маанилүү тандоо. Бирок кээде ушул укукту алардан кимдир бирөөлөр алып коёт жана кыздардын бардык кыялдарын талкалап, алар үчүн тандоону эң эле эрте жасашат. Бирок биз аларга жардам бере алабыз. Жакындарынын түшүнүүсү, бардык коомчулуктун кайдыгер эместиги, ар бирибиздин катышуубуз, кам көрүүбүз ушундай кыздарга жардам бере алат. Алар өздөрү даяр болгондо, биз аларга тандоо эркиндигин, алардын үмүттөрүн кыялданып жашоосун жана убакытты кайтарып берүүгө баарыбыз жардам бере алабыз. Булардын бардыгын жүзөгө ашыра алышат. Бардыгынын өз тандоосу болушу керек.